Жай, дем жетпеген ысык аба. Мындай кырдаалдан аз да болсо арылуу үчүн Бишкек шаарынын тургундары бассейндерге барышат. Канча сом алып, кайсы жака барса, ал жердин шарттары кандай? Сууга кайсыл учурда түшүүгө болот жана кайсы учурда болбойт деген суроолор баш оорутма болуп турса, биз ал ооруну басып берүүгө даярбыз. Бүгүнкү күндө баш калаабызда 10 ашуун бассейндер бар. Баасына жараша алардын сунуштары ар башка. Төмөндө бир катар бассейндерге болгон сапарыбыз менен тааныштырмакчыбыз. Биздин каравени салуу борборунда ачык бассейнибиз бар, ал кышы жай иштейт. Күнгө күйөм дегендер үчүн атайын шезлонгдор каралган. Ал эми күндө каалабагандарга күндөн калкалоочу чатырлар сунушталат. Бааларыбыз тууралуу айтсак, чоңдорго 3500 сом бир айда 12 жолу бассейнге түш алат. Ал эми балдар үчүн 2000 сом, 12 жаштан өйдө 2300 сом жетиштүү. Мындан тышкары бир жолу келип бассейнге түшүү үчүн саатына 500 сом талап кылынат. Балдарга 300 сом. Иштөө убактыбыз эртең мененки саат 7:00 тартып, кечки саат 22:00 чейин. С 7 утра мы работаем до 10 вечера. Бир саат убакыт сизге аз көрүнсө, анда 550 сом төлөп, каалашыңыз жай салганга мүмкүн. Бул вариант сизге жагымдуу болсо, анда Белый парус эс алуучу борборуна аттаныңыз. Жаныңызга балдарыңызды алсаңыз, ар бирине 300 сом акчаңыз сарпталат. Бул эс алуучу жайда кеңири сууга түшүү мүмкүнчүлүгү түзүлгөн. Дегеним, 3 бассейн чоңдор үчүн ылайыкташтырылган. Белый парус эс алуучу жайында сиздер көрүп тургандай мындай бассейндин экөө. Булар балдарга багытталган. Баасы бир күнгө 300 сом. Бул бассейнден тышкары 2 чоң батут бар, анан дагы мындай горка. Ал эми каражатыңыз абдан эле тартуш болуп жатса, саатына 100 сом, ал эми балаңыз үчүн 50 сом төлөп түшүүчү бассейндер да жок эмес. Алардын бири жаштык. Бул жай мамлекеттик болуп эсептелинет. Андыктан пенсионер ата-апаларыбыз, ден соолугу чектелген жарандарыбыз сууга бекер түшүп кетүүсү каралган. Эми биздин бассейн илим билим жана билим министрлигине караштуу жаштык борбор бар, ошонун ичинде бизде бассейнибиз бар. Ошол бассейн саат 8:00 баштап саат 9:00 чейин иштейт. Бир жумада бир сөзсүз түрдө жасайбыз 4-түнчү күндөрү. Ошо тазалап тегерегин бүт ошого гигиенага ылайык бүт иштерин баарын жасайбыз. Суу өзгөчө жайдын аптабында керемет көрүнгөнү менен ал тилсиз жоо экендигин да эстен чыгарбаңыз. Эгер чөгүп кокустан кырсыкка учураган болсоңуз, кийинки кеңештерди ылгабаңыз. Негизи адам сууга чөгүп аткан балда байкап калсак, биринчи адамга жардам беришибиз. Чакырып барабыз, кээ бир адамдар ошондо паникада окот. Паникада болгон кээде ошо адамды биз чачтан алганга аракет кылабыз, көбүнчөсү ары каратып көкүрөктөн кучакты алып чыкканга аракет кылабыз. Мына көбүнчө паника болуп аткан балда ошо адамды биз кишилер тунчуктурп алып чыкканга эмес кылабыз да, алын кетирип туруп чакырганга. Эмне дегенде биринчи помощь оказывайтканда адам баласы деген паника болуп атканда сактоочу баланын үстүнө чыгып алып агында чөктүрүшү мүмкүн да. Суудан чыгаргандан кийин биринчи өпкөдөн суусун чыгарабыз. Көкүрөгүн тизе коюп туруп, үстүнө массаж жасайбыз. Давит этип. Ошол маалда суусу чыгат өпкөдөн. Андан кийин оозун карайбыз. Кээде оозуна кум толуп калат же чөп водорослер толуп калат. Ошондо оозу тилди артка тартып кеткен моменттер болот. Ошондо жаагын ачабыз. Жаагынча оозун тазалап алып туруп, анан искусственный массаж сердце жасайбыз да. 30 жолу эме отжимание кылабыз на сердце, прямой массаж сердца. 2 жолу вдох кылабыз да, ошондо жалгыз кишиге. Ошону процедура пока адам өзүн уже өзүнө келип дем алып баштаганча ошо первый помощь оказывается. Сууга келип түшкөндө негизи денени көндүрүп алып туруп, андан кийин түшсө болот да сууга. Биринчи келип бир 5 мүнөт жегенден эле сууга денени көндүрүп алып туруп түшкөн. Эмнеге дегенде күн ысыкта дене ысык болот. Келип кээ бирөө келип туруп эле раз
пристан сразу секрет кеткендер отуш пристан секрет кеткендер ки резко сударай гарм колаш мүмкүн сударай кеден мурунда биринчи керин сүрөк жүрөк началуусу жүрөктөн гарм колат ошондон да жүрүп кетиш мүмкүн да өлүп калыш мүмкүн адам болосу спиртный напиток ичип алгандар көп болот ошолор көп чөгөт бизди в основном соо кишилер негизи өзүнүн эрежесин билишет келип түшкөндө жээгине түшүп көндүрүп алып туруп анан чагырышат соо кишилер көбүнчө сактап калат а мастарды көбүнчө болот чөгүп кеткендер деле.